Россия берген 125 автоуна жана инженердик техникалар бүгүн чегара кызматына тапшырылды. Алар тоо шартына ылайыкташкан 108 автокран жана жүктөөчү техникалык каражаттар, ошондой эле санитардык автоуналар бар. Ал эми жардамдын экинчи бөлүгү ушул жылдын аягына чейин алынып келинет. Россия менен Кыргызстан ортосунда техникалык жардам тууралуу макулдашууга 2015 жылы кол коюлган. Анын алкагында Москва чегара жана өткөрмө пункттарын ЕЭПтин шартына ылайыкташтырыш үчүн техника жагынан жардам берери каралган. Иш 3 этап менен жүргүзүлүп, 1-чи этабында чегара заставалары комплекстүү түрдө курулуп ишке берилген. Макулдашуунун 2-чи этабына ылайык унаалар менен камсыздоо каралып, анын алкагында жалпы 125 аскердик техника алынып келинди. Техникаларды тапшыруу аземине катышкан президент Сооронбай Жээнбеков Россия аскердик техникалык жактан гана эмес, эки өлкө ортосундагы кызматташтыкты бекемдөө максатында бардык тараптан колдоо көрсөтүп жаткандыгы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Россия нам очень помогает не только по границе безопасности. Я хочу выразить благодарность вам, представитель Российской Федерации, вам, уважаемый посол, лично президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путину. Спасибо за укрепление наших двусторонних отношений, за обеспечение региональной безопасности в нашем регионе. Это очень большая поддержка для нас. И мы очень дорожим нашим стратегическим партнерством, союзом с Россией. Техникалар чегараны коргоо жана өткөрмө пункттарын жакшыртуу максатында жардам иретинде берилип жатат. Алар катаал шарттарга ылайыктуу жогорку өтүмдүү техникалар. Арасында аскерлерди жана жүк ташуучу уна, экскаватор жүктөөчү техникалары дагы бар. Бардыгы деген высокопроходимый алдык, тоо ташка жүргөнгө, алысты заставаларга продукция ташыганга. Биздин жер шартын эске алуу менен жолдордун алысты тоолу бийик аймактардагы жолдордун абалына эске алуу менен ушундай чечим кабылданган жана ошондой эле азыркы кезде өздүк курамдын жагдайын эске алуу менен бардык жылуутуу системалары бар, шарты бар автотехника алынып атат. Белгилей кетсек, Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине киргенден бери орус тарап биримдиктин тышкы чек арасын күчтөндүрүү үчүн каржы техникалык жактан жардам берип келет. Бул берилип жаткан жардамдын 2-чи этабы. Ал эми өткөн жылы Россия тарап Кыргызстанга продукция берүүнүн 1-чи этабын аяктаган. Евразийский экономический союз, Россия Федерациясы Евразия экономикалык биримдигинин алкагында убада берген аскердик техникалык жардамдын бир бөлүгү Кыргызстанга келди. Техникалар чек араны коргоо жана өткөрмө пункттарын жакшыртуу максатында, ошондой эле ЕАЭПтин шартына ылайыкташтырыш үчүн берилип жатат. Кеп Кыргызстандын Кытай, Өзбекстан жана Тажикстан менен болгон чек арасы тууралуу болуп жатат. Россиянын транспорт министринин орун басары Михаил Семенов белгилегендей, былтыр стратегиялык өнүктөш Кыргызстандын 11 чек ара пунктусундагы инфраструктура жаңылап берген. Границы Кыргызской Республики и Евразийского экономического союза. Алгачкы этапта чек ара пунктуларындагы инфраструктура жаңыланган. Экинчиде 125 техника берилип жатат. Үчүнчү этап менен заман талабына жооп берген чек араны кайтаруучу техникалар алынып келинет. 125 единиц техники автомобильной и инженерной, которая, как уже сказал Андрей Андреевич, будет использоваться полностью на пограничных заставах. Эми алынып келген техникалар чек ара заставалары, чек ара кызматтары ошондой эле республиканын бардык чек ара отряд башкармалыктарына бөлүнүп берилет. Алып атканда дагы буйрутма берип атканда мурунку тажрыйбаларды эске алуу менен буйрутма берилген. Эмнегенде мына УАЗ пикап фермер деген автоунада бул өздүк курамды чек ара кеземеттерди кеземетке жеткирүү жана ошол эле кезде алыскы чек ара кеземеттердин мүлктөрүн дагы жүктөрүн да жеткирип бергенге мүмкүнчүлүктү түзүп берет. Макулдашуунун негизинде жардамдын 2-чи бөлүгү жыл аягына чейин алынып келери күтүлүүдө. Эске салсак, Россия Кыргызстандын ЕЭПке кирүүсүнүн алкагында чек араны бекемдеп берүүнү убада кылган. Ал эми аталган өлкө буга чейин Кыргызстандын 240 миллион доллар карызын кечкен болчу. Сүйүн Айтагаева, Азат Муратбеков, Пирамида.